Саламатсыздарбы, кабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. УКМК тараткан маалыматка ылайык, 9 апрелде баңгизаттарды заттарды ташыган топтун 4 мүчөсү кармалды. Бул кылмыштуу топ ири өлчөмдөгү маңзатты аткезчилик жол менен ташуу жана белгиленген жерге жеткирип берүү ишин аткарып келген. Унаасын тинтүү маалында жалпысынан 175 килограмм 200 грамм баңгизат табылган. Кылмыш кодексинин аткезчилик маңзатты мыйзамсыз ташуу беренелеринин негизинде кылмыш иши козголду. Учурда кармалган жарандардын башка топторго байланышы бар жогу такталып, тергөө иликтөө иштери жүрүдө. Өткөн жылга салыштырмалуу Ош шаары жана облусунда кылмыштуулуктун саны өсүп кеткен. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин Ош шаары жана облусу боюнча башкы башкармалыгынын биринчи кварталдын жыйынтыгында айтылды. Жетекчилер бардык отурат, мынау бир канча багыт боюнча иштер начар экен. Күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү ушул күнгө чейин алып барган тергөө иштери жетишилген ийгиликтери жөнүндө сөз болду. Ошону менен бирге учурда 3 чоң кылмыш иши, 2 каракчылык фактысы жана 1 адамдын өлүмү боюнча иш алып барылууда. Облуста мыйзам бузуулар өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 28% өскөн. Ошондой эле 4 айдын ичинде 2,9% кылмыш иши ачылган. Мындан сырткары көп кылмыш иштеринин бети ачылбай калууда. Бул кемчиликтерди жоюу үстүндө иш алып баруу боюнча шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы Кылыч Жолдошов белгиледи. Ошону менен бирге кемчиликтерди жолго коюлбай жатканынын себеби адистердин жетишсиздиги экени да айтылды. Тегерек столдун катышуучуларына чоң талап коюлуп, берилген буйруктар аткарылбаса жоопко тартылышы жана иштен бошотулушу мүмкүндүгү белгиленди. Биздин анализдер мониторинг көрсөткөндөй, өткөн жылга салыштырмалуу ушул учурда Ош аймагында, Ош шаарынын ичинде, Ош областынын аймагында жалпы эле кылмыштуулуктун саны бир аз өскөндүгү байкалат. Жумушсуздуктар ушул кылмыштуулуктун азыраак болсо дагы ушул саны көбөйүп бараткандыгына бир себеп болду деп айта алабыз. Жыйындын соңунда биз кийинки чейлекте аткарылчу иш чаралардын планын бекитебиз. Сот тандоо реформасынын 3-чү этабы жакшы жүргөн жок. Бул тууралуу Ош шаарында сот реформасы боюнча жарандык коомдун, бейөкмөт уюмдардын жогорку кеңештин депутаттарынын катышуусундагы сот реформасына арналган отурумда айтылды. Бүгүн негизинен кылмыш жаза кодекси, жазык процесстик кодекси, ошондой эле жарандык процесстин кодекстери каралды. Мындан сырткары соттун статусу боюнча мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча долбоорлор коомчулуктун талкуусуна коюлду. Жаңы баш мыйзам кабыл алынгандан кийин биринчи этабы катары сот реформасы башталган. Экинчи этабында сот түзүмү боюнча мыйзам долбоорлору кабыл алынды. Үчүнчү этабында сотторду жаңылаш керек болчу. Анда таза, билимдүү, коррупцияга аралашпаган сотторду тандап алуу тапшырмасы турган. Бирок бул процесс жакшы жүрбөй калган. Эми бул этап быйыл башталганы турат. Мындан сырткары судьяларды коррупцияга батыра турган жана жарандарды кыйынчылыкка мүмкүнчүлүк бере турган 15 мыйзамды өзгөртүү керек. Бул 4-чү этапта аткарыла турган жумуш. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев ал 15 мыйзамдын 8-ин атайын эксперттердин жардамы менен иштеп чыгарып, жогорку кеңештин кароосуна киргизишти. Бирок ал мыйзамды деле идеалдуу, мындай жеткиликтүү деп айтып болбойт. Эксперттер эл аралык тажрыйбалардан улам кабыл алып атат, ал эми Кыргызстандын шарты башка. Ошондуктан биз жер жерлерде элдер менен жолугуп, мыйзамды көргөзүп, анын кем жерлерин, туура эмес жерлерин билип, алардын практикадан чыккан сунуштары менен байытайлык. Анан жакшынакай мыйзам кылып, жогорку кеңештин кароосуна киргизейлик деп жатабыз. Эскерте кетсек, сот реформасы 2012 жылдан 2017 жылга чейинки аралыкта ишке ашырылыш керек. Сот реформасын жүргүзүү үчүн президенттин алдында атайын кеңеш түзүлгөн. Башка жаңылыктардан Ош шаарындагы кызыл сызыктан чыккан 170'ге жакын курулуш сүрдүрүлөт. Учурда сүрдүрүүгө каршы чыккан 4 объектнин иши сотко ашты. Калганына тиешелүү кызмат өкүлдөрү эскертүү берип, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Айрымдары көрсөтүлгөн мөөнөттө талаптарды аткарбай, кошумча мыйзамсыз курулуштар бузулбай турат. Теманын уландысы кабарчыбыздын материалында. Ош шаардык архитектура кызматы жаңырган жылдын башында кала аймагындагы кызыл сызыктан чыгып кеткен курулуштарга эскертүү берген. Ага ылайык мыйзамсыз делгендери сүрдүрүлүшү керек. Булардын катарында Куценелов көчөсүндөгү кошумча курулуш жасаган 12 үй бар. Алардын бири Кумар Бабаевдин үйү. Мындан 6 жыл мурун курган дубалын өз колу менен бузуп жатат.
Анткени текшерүү кызматтардан Бабаевага курулуш 3 метр кызылсызга чыгып кеткендиги боюнча эскертүү келген. Бузууга макул болгондугу менен белгиленген мөөнөттө буздурууга үлгүрбөптүр. Себеби ал жалгыз бой жашайт. Мен энди билбаппан, чыгып атпыз жолго. Келди, машинага эже чыгып кетип коопсуз деди. Өзү келууду, яны өзүгө айттым. Десем болмайт эже, алыш керек баары бир. Берги катта жол түшөдү деп ишенди. Бабаеванын үйүнүн маңдай жагындагы коңшусу да кошумча курулуш жасап кызылсыздыктан чыгып кеткен. Ал мыйзамсыз курулушту өткөн жылы жаңы эле салгандыгын, ошентсе да мыйзам талаасынан чыга албай буздурган. Шундай болуп калды да, бир бирибизге чыккан болсо, ошонго карап чыгарып койдук да. Энди мына катта жолго чыгып кеткен экенбиз, билмастан красный линияга. Энди буну бузуйлар деп архитектурадан келууда, энди жолду хакы деп бузуп бердик. Энди нима кылабыз бузуп? Энди мындан кийинки мына дарактарды да энди алабыз деп турупбуз. Энди Худо хохласа болуп калар. Аталган көчөдөгү кызылсыздыктан чыккан 11 курулуш бузулган болсо, бирөөсү жакын арада бузууну убадалаган. Эгемендүүлүк алганга чейин жолдун аралыгы 40 метрди түзчү, азыр 34 метр болуп калган. Архитектура кызматы кайрадан ошол талапка келтирүү менен алек. Анткени аталган көчөдөн түндүк айланма магистралы өтүшү керек. Анда автоунаа жолуна эле 26 метр болуш керек. Калганы жөө жүргүнчүлөр жүрө турган тротуар жана арыктарга чыгат. Унала иштерди да аткарып атабыз. Себеби Куцемелов көчөсүнөн ошо түндүк айланма жолу ошо Куцемелов көчөсүнөн өтөт да. Бул Куцемелов көчөсүнөн ошо Озгур айылынан андан кошумча көпүрөнүн курулушу менен Төлөкөн айылына андан кийин ошол Нокат трассасына чыгыш керек да. Азыркы биз турган көчө дагы Сүлүктү көчөсү, ушул Амир Темур көчөсүн аймактык кеңешинин эң чоң көчөлөрүнүн бири. Бул жерде ошо муниципалдык жерге өз билемдик менен чыгып алган адамдарга биз ошо эскертүү кагаздарын берип, булар менен ошол күрөшүп иш алып бара жатабыз да. Айжимурат Жолдошов билдиргендей, Сүлүктү көчөсүнүн өзүндө эле өз билемдик менен курулуш жасаган 35 турак жай бар. Айрымдары көрсөтүлгөн мөөнөттө эскертилген талаптарды аткарбай, кошумча курулуштар бузулбай турат. Көзөмөлдөгөн текшерүү кызматтарга келсе, кээлери каалгасын ачпай, көңүл кош мамиле жасашат. Эч качан биздин адистерге даже биз өзүбүз келсек дагы ачып жооп беришпейт да. Тапкыр жооп беришпейт, а биз болсо ошол өздөрүнө кат жүзүндө ана почта менен эскертүүлөрдү берип, ошон үчүн тыгыз иш алып барыш бир аз кыйынчылык туудуруп атат да. Ош шаарында мындай кызылсыздыктан чыккан 170ге жакын объект бар. Учурда бузууга каршы чыккан 4 курулуштун иши сотто жатат. Бирок бүгүн ишти көзөмөлдөп чыккан архитектура кызматы ал курулуштар кимдердики экендигин көрсөтө алышкан жок. Белгилей кетсек, бул курулуштардын арасында 10 жыл мурун салынгандары да кездешет. Буларды жаз айларынын акырына чейин буздуруу тапшырмасы турат. Азамбек Каракозев, Назгүл Ахунова, Назам Бузуеков, Антымак. 1 май райондук соту 14 апрелде Жогорку Кеңештин мурдагы спикери депутат Ахматбек Келдибековго байланыштуу ишти кароону улантат. Бул тууралуу Азаттыкка Келдибековдун коомдук жактоочусу Мамбет Жусуп Абылов билдирди. Анын айтымында эртең Жогорку Кеңештин Орусияда ачылган өкүлчүлүгү боюнча күбөлөр көрсөтмө берет. Ата Журт фракциясынын мүчөсү Келдибеков коррупция жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген 3 иш боюнча айыпталып 2013 жылдын күзүндө кармалган. 2014 жылдын августунда соттун уруксаты менен чет өлкөгө дарыланууга кетип Кыргызстанга 10 февралда кайтып келген. Кыргызстанды акыркы 25 жылдагы эң кыйын мезгил күтүп турат деп билдирди бүгүн парламенттик уктуруу маалында демократ тоонан Равшан Жээнбеков. Анын айтымында кризистик мезгил 2 жылдан 4 жылга созулмакчы. Жээнбеков өкмөт бул кризисти көрүп турганын жана эч нерсе кылбай жатканын кошумчалады. Депутаттын айтымында министрлер кабинети чоң штатты топтоп алганы менен натыйжасыз иштеп жатат. Мамлекеттик ишканалардын көбү банкроттун кырында турат деп эсептейт. Жалгыз үмүтүбүз чакан жана орто бизнес, бирок алар салык менен аягы бүтпөгөн текшерүүлөрдөн өнүкпөй жатат деп кошумчалады. Ал ошондой эле парламент 2 аптанын аралыгында өкмөт башчысын натыйжасыз иши үчүн алмаштырууга даяр экенин айтты. Ош шаардык мэриясы тарабынан 3 айлык тазалоо иштери жарыяланган. Анда 13 аймактык кеңештин тургундары жашаган жерлеринде ишембиликтерди өткөрүштү. Ага мектеп окуучуларынан тартып, айыл жашоочуларына чейин катышты. Бул иш чараларга жакшы маани бербеген ишканалар, тургундар да болуп атат. Белгилеп кете турган болсо, мына көп кабаттуу үйдүн тургундары
жакшы көңүл бурушпайт, бирок ошого карабастан азыр биз чараларды колдонуп жатабыз. Анан мен учурдан пайдаланып ушу жалпы эле шаарыбыздын тургундарына кайрылып кетмекчимин. Эми баарыбыз мусулманбыз, инсанбыз деп жүрөбүз, өзүбүз жашап турган жерде тазалыкты сактоого баардыгы бирдей мамиле кылыш керек да. 11 апрель күнү биздин чыгармачылык топ мэрия өкүлдөрү менен биргеликте шаар аймагында өткөн ишембиликтер менен таанышып кайткан толук материалды кечки чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Сиздер соңку сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Мындан башка маалыматтар ынтымак чекит кейжи сайтында да жайгаштырылат. Мен сиздер менен кечки саат 8:00 чейин коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.